Эй, таңга сүргөндө, жерге жарык тийгенде, асманда жылдыз бөлүнүп, күн батышка төгүлүп, таң кылайып сөгүлүп, кулан убак болгондо, таңда туруп камданып, кыран эрлер чамданып, аш тамагын ичишип, ат атына минишип, чапулуңун бек тартып, куюшканын кыскартып, найзаларын каргытып, айбалтасын байланып, каңгайды көздөй бурулуп, токтонуң албай көп кошун жалпы кирди чогулуп. Карап турса, Кытайдан жердин бети көрүнбөйт, канча экени билинбейт. Каңгай жакын келгенде, качырып кирди кыйкырып. Көкчө менен муз бурчак мелтиретип найзасын, кошо кирди эр чубак. Астында кетип баратат Алмамбет менен эр Сыргак. Манастан башка кошундун баары кирди бакырып. Манаста буран чакырып, өйдө төмөн карабай, жалпы кирди кыргыздар. Өлөмүн деп санабай, таш сайынган калмактын төрөлөрүн бир бөлүп, кырмызы күрмө каңгайдын ошондо кыйындарын бир бөлүп, ой, астында түшүп алыптыр. Артынан кийин калтырбай, айжаңжың жүрүп калыптыр. Чоң күрөң менен бир четте манжуларды бир бөлүп, Нескара келет кыйкырып. Чекеде жалгыз көзү бар, ажалды билбес өзү бар. Жалгыз көздеген каңгайдан калың кол келип калыптыр. Мунарыктап көрүнгөн, артында башка бөлүнгөн. Мунарык эмес, эл экен. Көптүгүнө карасаң, эл эмес, аккан сел экен. Калыңдыгы Кытайдын ошондо дайра, деңиз, көл экен. Уй, кыргыз каптап калганда, Коңурбай байкап алганда, айжаң жуңу артында үзөңгү кошуп, эки эр жеке чыкты бөлүнүп. Муну көрүп Алмамбет көзүнөн кары төгүлүп, мелтирешип, тиктешип, бурсун тийген чийин жок, суур каскан ийин жок. Мейкин сары талаада кетип барат дыркырап, даңканы көктө чыркырап, айжаң жуң келет айкырып. Алмамбетке бет алып, алтын айдар чок белбо, азиз кандын жалгызы, чымын жанын аябай, өлөмүн деп санабай, бет алышар жер экен. Каңгайлардын айжаң жуң камбыл туулган эр экен. Камындырбай жалгызды найза салган кез экен. Күрмөсүнүн бети деп, алтын кемер чети деп, айжаң жуңдан озунуп, Алмамбет шилтеп өттеми, эки найза бир тийип, кыйрап кетти быркырап, сыныгы көктө чыркырап. Ат башындай ак була ар кайсы жерде буркурап, күнкү Кытай көп манжу, Нескарасы баш болуп, алакеңди каптап эле кетти чуркурап. Уй, муну ошондо карасаң, Сыргак жакын калгандан алгара менен кылт коюп, адис болгон Коңурбай жазгырып ордун булт коюп, бура тартып сан колго сайдырбай кирип кетти эле. Кубалап сырга киргенде, каршы алдынан жалгыз көз, баары бирдей дөө экен. Урушкан адис жөө экен. Тосуп чыкты жабылып, токмоктошко камынып, орто жерин ургутуп, кууп жүрөт эр Сыргак тегерегин. ыргытып сүрүп жүрөт эр сыргак. Таңга шуңкар тийгендей, өз билгенин калмакка кылып жүрөт шер сыргак. Чыдабастан чоң калча кошунга сүйлөйт бир канча: барын каптап киргин дейт, дарбып келген бурутка дүмөктү мыктап салгын дейт. Калчынын сөзүн укканда жалпы калмак жабылып, жаны койбой камынып, Айбалтачан жалгыз көз ада кирди чамынып. Мунун көрүп алыстан ак балтанын чубагы, аргынгандын ажыбай үзүктөй калпак эр шуту, ырамандын ырчулу, жан аябаз жаш уулу, жалык атуу бозулу, 40тын башы кыргыл чал, Баймат менен Байчоро бүт каптады 40 чоро. Чубак жетип Кытайга чуулганды сал деми, 40 чоронун баарысы хан кайман жусан көлгө ошондон аралашып эле калды эми. Ой, көкчө менен муз бурчак кайраттанып, ушул чак кылкылдаган манжуга кылчайбай найза сунушка, кайра сүрүп Кытайды Каңайга жетип барышка, канча калың кол менен каптап кирди согушка. Буудайыктын муз бурчак, айдаркандын эр көкчө астына түшүп, көп колдун аркыратып келатат, карагай найза сундуруп, күркүрөтүп келатат. Буларды көрүп ал деми Коңурбай менен Эскара акыл кылып тур деми: миңдеген калың кол болсо, арыстандай жойлойбуз. Алмамбет, Чубак, эр сыргак, ушул үчөө болбосо, калганын көз ачымга койбойбуз. Муз бурчак менен көкчөнү тигилер ажыратып алгыча жетип байлап алалы, ошондо башынан азап салалы деп. Ошентип Коңурбай Алкара менен чуу коюп, астынан алыс бөлүнүп, опол тоодой көрүнүп, бири калбай жабылып, кошунун айдап келатат. Нискарасы чамынып, алаңгыча болбостон аткан октой кетти эле Аллокенин Коңурбай жеткен жерден көкчөнү көк аланын үстүнөн көмө коюп өттү эле. Көкчөң аттан түшкөндө Коңурбайдын 40 жайсаң ортосунан ал деми тегеректеп калды эми. Бир жагынан муз бурчак айкырыгы таш жарып келе жатат чамынып. Муну беттеп 40 жайсаң 40 найзаны тең шилтеп, муз бурчакка жабылып, арасынан ал деми. Ошондо да муз бурчак ат үстүнөн былк этпейт, сокконуна солк этпейт. Көкчүнүн колго түшкөнүн көрүп турат муз бурчак, ажыратар жок, жара чайнап, бармагын эки көзү чачырап, ошондон өлүп эле турат муз бурчак. Эй, көк аласын көкчөнүн бир жайсаң гана коштоп калыптыр. Түгөл калмак сүйүнүп, түгөтөбүз эми деп, дүңкүлдөк уруп калыптыр. Ой, ошондо карасаң, ошондо сыргак талаадан кидирбестен жеттеми, канча калдай жөгүлүк жыга сайып өттеми, көк аласын көкчөнүн жулуп алып, Кытайдан аман коштон кеттеми. Көзүн салса, эр Чубак айдаркандын көкчөсүн азапка чындап салыптыр. Алактабай эле таба албай, көк бөрү болуп калыптыр. Башы челек кан болуп, бүткөн бойдо тамтык жок, кара кочкул кан болуп. Муз бурчак, өкчө, шер өлсө, келгендердин баары өлсө, Таласка кантип жетебиз, не мураска жетебиз деп, ошентип эр Чубак көк ала менен ойнотуп, көкчөнү көздөй бет алып, качырып кирди каңгайдын кезиккенин сойлотуп. Чубак жаңы жеткенде, ой, жалгыз көз качты чамынып, өлбөс жакка камынып. Чууну Чубак сал деми, өлөр өлбөс жан менен айдаркандын эр көкчө ажыратып ал деми, алып келсе көкчөнү, оозунда дем түтүн жок, кенедей жерде бүтүн жок. Эр көкчөнүн оозунан өжөк өжөк кан кеткен, өнө бойдон ал кеткен. Аргынгандын уулуң Ажыбай адамдан кылдат себепкер, артыкча туулган табыпкер. Ажыбайдын колунда желмаяндын жонунда себеп деген бир дары, медет деген бир дары. Шири каптын ичинен жан аяктың ал деми, гүл азыктан томкоруп, баса баса сал деми, алты жети жан аяк чардары кылып жуткузса, казактардын эр көкчө умаштай көзүң ачылдың, ошондон ооруган жери басылды. Муну мындай таштайлы, буудай аккандын муз бурчак ошондон айтып баштайлы. Ой, алышкандан ал кетип, денесинен бурчактын кызыл кочкул кан кетип, 70 найза бир тийип, 7000 калдай кабылып, чоң күрөң менен эс кара чоң балбандын баарысы ошондо камап алган жабылып. Эки көзүң алактап, эки буту салактап, кырандын бири муз бурчак калмак келип калганда, кылыч менен айбалта, шилтегенде сыр найза, не кыларын билбестен, эсиң ооп эндиреп, акылдан тайып сеңгиреп, эми өлмөк болдум деп, унчугарга дарман жок, ат үстүндө чиренип, аманат жандан түңүлүп, карап тура түнүрүп. Ошондон алтын айдар чок белбоо, арстан туулган Алмамбет сарала менен зыргытып, жабыла түшкөн манжуну тебетейдей ыргытып, курчап жаткан калмакты кубалап чыктың, Алмамбет. Айланып алган манжуну айдап чыктың, Алмамбет. Муз бурчактай баатырды мас болгонсуп теңселтип, алакең ошондон алып эле чыкты эңкейтип. Уй! Кутулуп бурчак кеткен соң, өз кошунга жеткен соң, карап манжу турбастан, кан Коңурбай бакырып, каптагын деп айкырып, жайсаңдар деп өкүрүп, көк жал Алмаң батырды бары манжы дүркүрөп, каптап кетти күркүрөп. Каарданып Коңурбай алгарага камчы уруп, жебеден мурун жетерде, сараланын үстүнөн көмө коюп кетерде, жолборс туулган Алмамбет жойкуманы колго алып, кыя чапты калчанын кыйкырып сунган найзасын. Кангайлыктын калчасы бура тартып ал деме, Коңурбайдын 40 жайсаң баштагыдан артык деп, дагы найза бирдеми кайра тартып калчаңыз, согушка чындап кирдеми. Учуп келген буруттар баары текшиңер экен, артыкча баатыр үч ойрон, булар ааламды бузар шер экен. Тушарына чаң жетпейт, чындап кыргын салбасак, булардын туйгунуна ал жетпейт деп, ошентип Коңурбай качырып кирдиң үчөөнү, кайрат кылып ушундай. Уй, мунун ары жагынан кошо кирдиң Айжаңжуң, анын аркы жагынан дагы кирди 40 жайсаң. Алмамбет чубак сыргакты арасынан ал деми, чаң аралаш Коңурбай үчөөн бирдей аралап, аябай найза сал деми. Канча найза сайса да, кыйла кылыч тийсе да, кыйшайып булар кыңк этпей, түгөнөт десе түтөдү, түбүнөн бери күчөдү. Жердин бети жыбырап, түркүн түркүн кол келди, бир четинен бир чети көрүнбөстөн мол келди. Карап турса көз салып, калыңдыгың ошондой, аккан дайра көл келди. Адам десе булкулдап, каптап катуу сел келди. Калмак каптап келгенде, кыран туулган 40 чоро Манаста буран чакырып, качырып кирди сан кулго. Каптаганы тумандай, качырганы камандай, эпкини дайра сел болуп, кайраты дайра көл болуп, жайнап келди кыргыз эл жан эсебин таба албай. Канчанын каны төгүлдү, кайнап келген калың эл эки жакка бөлүндү. Ошондо карасаң, эл биринде турганда, ак балтанын чубагы Айжаңжуңга жеттеми, жеткен жерден жаңжыңду. Ошондо карасаң, көмө коюп өттеми, оңолуп чубак алгыча, кайрылып найза салгыча, Коңурбай чаап жеттеми, жеткен жерден чубакты көк аланын үстүнөн жалп этирип өттеми, кайрылып калча жеткиче, башын кесип кеткиче. Уйгуй мулча сарала уюлгутуп, Алмамбет көргөндүн көнү бөлүнүп, оозунан жалын төгүлүп, көзүн ачып жумгуча, Коңурбайга жеттеми, капталынан калчанын кабырганын бети деп, кыйрап кетер кези деп, чындап муштап өттеми, Коңурбайдай калчанын ө дегенде оозунан өжө көжө кан кетти, кайраты качып боюнан, калсырадың ал кетти. Кайрылып кайраң Алмамбет Коңурбайга жакындап, түбетектен аларда, узунунан саларда, каранын үзүп алгара жөнөй берди закымдап. Жаралуу болгон Коңурбай жан айласын таба албай, кошунга кирип кеттими, ошондо кылчайып кайрат кыла албай. Эй, кебез белбоо кең өтүк, кечилдиң каны, Коңурбай, акыл ойлоп ал деми, Айжаңжуң менен кой. Коңурбай арагаң элчи сал деми, элчиге келген чаң тийбес Ирманастан өтүнүп, 7 күн бурсат сурады. Ошондо чаң тийбес айткан сөзү жөн эмес: «Тилегиме көнүңүз, тилеп келдим атайын, 7 күн бурсат бериңиз. Каардансаң, Эрманас, кырамын десең, эл мына, ай, элчиге келдим, өлтүрсөң, алдыңда калмак мен мына». Колуна мыктап жатып уруштук, ач бөрүдөй жулуштук. Бел байлаган эр өлдү, берен канча шер өлдү. Караламан черүүдөн канча сансыз жан өлдү. 7 күн бурсат бериңиз, кеңешелиң эл менен. Эл бийлеген кам менен анан урушар болсок, уруштук, урушпасак, жөн эле ынтымакта туруштук деп, ошентип чаң түйбөс бурсат сурап турганда, айтканына көндүм, ай, көлүң Манас, кабылан ай. 7 күн гана бурсат бер деми, бурсатты Манас берди деп, кыргыздардын баары эркин уктап алыш берик. Бурду салышып, чатыраш ойноп чатырап, кутурмач ойноп кутуруп, жашы менен карысы жай жатып калды барысы. Ошондо чалгында жүрсө чарчабас, орукта жүрсөң орукпас, оян туулган Алмамбет жетип келип Манаска. Жер түбүндө, Кытайда 7 күндүк жол дедиң, камап алган калмакты кайрат кылбас кол дедиң. 7 күн бурсат берипсиң, казылган орго кирипсиң. Айтсам айткан тилимди, албастыгың билинди. Түгөтмөк болдуң күнүңдү, казылмак болдуң оруңду, салмак болдуң башыңа капкайдагы сонунду, олжолотмок болдуң го сарала тулпар атымды. 7 күн бурсат берипсиң, баатыр жоон аядың неликтен? Капкайда камын жедирип, баш аягын жыйдырып, күчөттүң кайра Кытайды. Кудайдын кылган иши экен, мен көрбөгөм мындайды деп, ошентип Алмамбет оозун жыйып алгыча, бозала желе кызыл туу. Ошол кезде кытайлар бой бойлогон улучу сурнай тартып калыптыр. Сүйүнө турган манжунун күнү тууп калыптыр. Аркалуу мерген шыпшайдар аныктап, ошо көз салса, анык элең өзү келип калыптыр. Эй, көк жалыңдын 40 чоро Алмамбет чубак аралаш аныктап кирди согушка. Муз бурчак көкчөң эки кан кайта кирди согушка. Серек сыргак эки шер дагы кирди согушка. Тарап турбай, кыргыздар баары кирди согушка. Ортосуна чаң салып, оюн алмаң берениң оюп келип, бирде эле топтоп жаткан калмактын тобун бузуп, талкалап, тобокелде сыргагын союп келип, бирде эле көк ала менен акырып, Манаста буран чакырып, ак балтайдын чубагы кайра айдады сапырып. Ажалым жетсең, өлөм деп, өлбөй тирүү мен жүрсөм, Алмамбет чубак сыргакка каран болуп берем деп, 40тын башы кыргыл чал, үзүктөй калпак шуту бар, аргын кандын ажыбай, жайма көкүл жаш уул, жакшы туулган боз уул, колу күчтүү бай чоро, топ бузуучуң агаяр, сереңдеген сереги, серпилгичтүү сыргагы, төлгөчү кара төлөгү, кыргыздарга күн тууса, кайран жанга кереги, кутунайдын куу жигит, куулжуган шум жигит, аралаша 40 чоро, кез келген жакка жол салып, кезиксе жанын аябай, кытайды кырып кол салып, коно келген Таласка, чоро болгон Манаска. Мына ошондо карасаң, кыраныңдын 40 чоро аралап кирдиң урушка. Калмакка келген кыргыздын өлгөнүнөн калганы ошондо дагы кирди согушка. Эй, айбандан тулпар ат өлүп, азаматтан шер өлүп, өлбөй тирүү жүргөндөр капкара канга бөлөнүп, ой, нечен нечен тулпарды ошондо коштоп жүргөн мындан көп. Ой, баланчадай жакын түгүнчө жерден өлдү деп, ошондо боздоп жүргөн мындан көп. Ой, канча мыкты жигиттин куюшканы үзүлүп, көктөй албай жаткан көп. Басмайлы үзүлүп, басып кетсе өлдүк деп, ошондон эптей албай жаткан көп. Ой, найза тийип аңтаңдап, баса албай тамтаңдап, жаны чыгып калтаңдап, алапайын таба албай качып жүргөн мындан көп. Тулпарларын ойнотуп, туйлап жүргөн андан көп. Ой, колго түшкөн кытайды кыйнап жүргөн андан көп. Деги койчу сандан көп. Ой. Ошондо калың согуш ичинде Көкчөгө Коңур жеттеми, жеткен жерден Көкчөнү көк аланын үстүнөн көмө коюп өттеми. Курт экени билинбейт, кум экени билинбейт, артындагы көп калмак артык туулган Көкчөнү тегеректеп кеттеми. Ат коюнчу жөгүлүк, казыналык чоң мерген туш келдиге табылбас. Караңгыда ийненин көзүнөн атса жаңылбас, астынан адам өтпөгөн, огу бекер кетпеген. Кара жой уулу Шыпшайдар жашыл кийдир койду, айдаркандын Көкчөсүн чекеден нары бир койду. Көкчөнүн окко учуруп, көңүлү жаман бузулуп, ошондо кыргыздар катуу күйүндү. Кара кытай, манжу журт ошондо каткырышып сүйүндү. Минтип кытай турганда Сарала менен ай акырып, Манаста уран чакырып, дүмөктүн калмаң баштады. Кара жой уулу Шыпшайдар колунда кылыч жойкума жара чаап таштады. Алакең дагы жетти эле, беттей калсаң, Айжаңжуң ыргыта коюп өттү эле. Аргасынан эр сыргак 6000 манжу, 1000 калдай аткарып, атка салгыча акалаган Айжаңжуңдун башын кесип кеттеми. Узун бойлуу, кең далы, ак балданын чубагы Чоңүрөң менен Эскара келе калган жеринен аңтара сайып өттеми. Жөгүлүк менен Канжар кол кайрылып, атка салгыча, аман илип алгыча кыраан алмаң жеттеми. Эскараны кыйратып, 42 бөлүп кеттеми, 60 жайсаң төрөсүн кошо чаап кеттеми. Муну ошондо карасаң, тамандан чыккан чаңды көр, агып жаткан канды көр, канга аралаш тоңкоюп кулап жаткан жанды көр. Топурак учуп, тоз кайнап, тосушуп нечен урушуп, токтолуп жүрө шор кайнап, боо түшүп, тулпар ат өлүп, боп-боз болуп эр өлүп, ой, топурак кан аралаш тоңкоюп, нечен о жан өлүп. Муну ошондо карасаң, Алокенин Коңурбай кеп баштады мамындай каптап калмак келгенде, белбайлар бурут бели жок, берени мыкты Шыпшайдар, сен сыяктуу шери жок. Башкасын айтып нетейин, калың казды орумду, буртун ушу сыргагы кайнатты далай шорумду. 21де чак экен, көп алган тау экен, чучугума жетти го, сай сөгүмөң өттү го. Бала сыргак эр экен, бул Манасчалык шер экен, эптеп жаның бакпасаң, мерт кылуучу неме экен. Кысталып турат буруттар, кыргындык атуу салалы, кыйынсынган Манасын тирүү байлап алалы деп. Ошентип карасаң, кан Коңурбай баш болуп калмак каптап алыптыр. Эң алдына калмактар казыналык чоң мерген Шыпшайдарды салыптыр. Шыпшайдар келип калганын Алмамбет көрүп алды эми, ой, катып жүргөн жайташын жандан сууруп алды эми. Жарым чөйчөк кара суу чур дедире салды эми. Калмагынча калдырап, кытайынча былдырап, ой, кыргызынча кылдырап, уйгуй мулчак Сарала, уюлгутуп Алмамбет ойноп ойноп алды эми. Күн жадырып салды эми, асмандан булут сабылып, жер жүзүнө жабылып, көктөн булут гүрүлдөп, жер айланып дүрүлдөп, жайкы күнү кыш кылды. Кийими жука кытайды кыңшылатып кызгылды, кылычы колдо кыңгырап, кетилин каны Коңурбай аттан түшпөй зыңгырап, эли журтун сүрөргө эми бир күн жайлайм деп, четпежинге кирүүгө ченеп турат Алмамбет. Кайрат берип кошунга демеп турат Алмамбет, эр Манас деп акырып. Алмамбет сырак эр чубак, уйгу туйгу түшүрүп, айдап кирди сапырып. Мудай кандын муз бурчак капталынан калмакты камап келип берди эле. Кан Манастын 40 чорон кыйкырыгы ташарып, чекесинен сүрдү эле. Мудай кандын муз бурчак тил кызыл менен ээлигип, «Манас, Манас» үн салып, Коңурбайга демигип жеткилең туулган муз бурчак чын аламат саларда, чыркыратып Коңурду түп этектен аларда, түбүнөн эми жетерде туу түбүнөн Шыпшайдар кызыл кийип чуу койду. Кыйкырып келген бурчакты оң жак чеке өзү деп, өксүп тийсе көзү деп, мергендикке тазасың ирме белең иди Шыпшайдар. Эй, ошондо талкан эле болду асыл башу. Буудай канды муз бурчак ошондо оккоң учкан ушул чак, көргөнгө түшүп көп сана, көзүнүн жашы онталабы. Ай, муз бурчак Көкчө хан өлсө. Кез келген жандын бар өлсө, мураска кантип жетебиз? Кыраандардан айрылып кырылышпай, кыргызга ошондо кантип жетебиз деп, ошентип сыргак жан астындагы көк чебич чуу дегенде чуратты, чуу түшүрүп манжунун кез келгенин кулатты, каршы алдынан ой чыкканын канчаларын сулатты. Ал экенин Коңурбай мына муну көргөндө, жанды булар койбойт деп, Шыпшайдарга жалынып: «Мен Коңурбай болгону аяламды соргонум, ой, 12де кан болуп, каңгайдын болдум коргону, керүүгө салган там элем, кешилдин тоодой кан элем. Ушу сыргак балладан эрден көчүк бултайды, үзөңгүдөн буттайды, боконо сөөгүм болк этти, таштайын каңгытайдын төрөсүн ыйлап солк этти. Экен сойдуң эр сыргак, канча берен эримди, көп сындырды белимди, көп калтырды көөнүмдү. Кез келгенде сыргак кул эңкейиштен ырсаят, кулагы темир кутун алып, жетөөн катар бир саят. Ойна койсоң, эр сыргак, түмө менин жетпесиң, ушу турган ой кытайды түгөл кырып кетпесин. Айланайын, Шыпшайдар, айтканымды сөздөй көр, бүлүгүн айтып нетейин, ушу сыргак кулду көздөй көр. Булкушкан жерден табылат бөлөгүнүн айласы, сай сөөгүмөн кете элек сыргактын сайган найзасы. Кечең Алмамбет сыргак баш болуп, жыласы чогуу салганда, 40 айыңдын боюнан жылкысын айдап алганда, майлуу жүрөк Батыржан артынан кууп барганда, аябай колду салганда, туура тартып салышып, жан аябай турганда, ошондо көрдүм сыргакты, ааламды бузчу чумакты. Астындагы алгара туйлап чыгып кеткенде, эки бирдей кабыргам найза тийип, кычырап кыйрап чыгып кеткенде, сыбатын көзгө илгенмин, сырттандыгын билгенмин, тирүү кармап алсам деп, балбандардын баарысын жабылтып айдап киргенмин. Ошончолук балбандын умаштай ачты уйкусун, такыр тыйды күлкүсүн. Сыргакты атып өлтүрсөм, буласын булап алабыз, бурутка бүлүк салабыз деп Коңурбай айтканда, Шыпшайдардын көңүлү жаман бөлүндү, көзүнөн өртү төгүлдү. Эй, Коңурбай, качкының жүрөт Алмамбет бурутка келген биригип, бул кылганын ойлосом, жүрөгүм гана катка тилинип, кара күндү саламын, жеке өзүм аламын. Кыйкырып келген буруттун кыйындарын кулатып, кызыкты минтип салабыз, жаралуу болгон манасын ошо жабылып байлап алабыз. Эй, капаланба, Коңурбай, кара сууда кеме жок. Канчалык ооруп калсам да, ушу келген бурутта мага каш кайтарар неме жок деп, ошентип Шыпшайдар беленденип, белсенип, көк байтал менен күркүрөп бер ургандай теңселип, көзү кызыл чок экен, каңгайдан чыккан шок экен, алты пилге артылган бой, болоттон куйган ок экен. Ой, муну угуп Коңурбай дулбасын кактырды, сурнайларын тарттырды. Ошондо карасаң, чоң аламат башталды, кандын жыты баш жарды, азууларын аркайтып, ат өлүгү тоо болду, муруттарын шыйпайтып, эр өлүгү боо болду. Не бир жалгыз эр өлдү, тулпардан нечен ат өлдү, өлбөй тирүү жүргөнү кыпкызыл канга бөлөндү. Туу түбүндө туруп тур Шыпшайдардын атасы, эр сыргакты көргүчө жебеден мурун жеткен эле. Жеткен жерден сыргак жан кара жойдой балбанын көмө коюп өттү эле. Жесе деген бир балбан азыр чаап жеткиче, жетилеп жүрүп кеткиче, алтын айдар чок белбо, азиз кандын жалгызы саралага камчы уруп, эдедирбей жетти эле. Жеткен жерден шумалмаң кара жойдой балбандын башын кесип кетти эле. Таштанган катайдын төрөсүнөн айрылып, өлбөй кантип турам деп, хан Коңурбай айтып кеп, муртун жулуп ыргытып, сакалын булкуп ыргытып, эч болбосо качкын кул Алмамбетти сойсом деп, коштап канга тойсом деп, ачуу үнү чыркырап, таруудай тиши быркырап, алгара менен чуратып, ошондо келе жатат ыркырап.